Diolch yn fawr iawn am жалал абадда сириядагы куралдуу кагылышууга катышууга аракеттенген жаран кармалды жалал абад облусунда эл аралык террористтик уюмдун жактоочусу кармалды деп билдирди укмк он тогузунчу июлда укмк тарабынан эл аралык террористтик уюмдун жактоочусу жалал абад шаарынын бир миң тогуз жүз токсон бешинчи жылы туулган тургуну кармалды ал эки миң он бешинчи жылы сирияга барып эл аралык террористтик уюм тарапта куралдуу кагылышууга катышууга аракет кылган бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин кыргыз республикасынын жаранын чет мамлекеттин аймагындагы куралдуу жаңжалга же согуш аракеттерине катышуусу же террордук актыны жасоо үчүн даярдыктан өтүүсү кылмыш иши козголгон кармалган жарандын жашаган жерин жана жеке унаасын тинтүү учурунда бир даана белгисиз маркадагы автомат отуз даана беш бүтүн жүздөн кырк беш милиметр патрон ошондой эле отуз төрт даана диний адабияттар табылган жаран укмкнын жалал абад облусундагы абагына киргизилди булак баракелди эгер сиз курулуш баштасаңыз ичпеген колу мықты мыкты ширетүүчүнү тааныштардан издөөнүн кажети жок ширетүүчүнү ширетменден издеңиз бул үчүн такси чакыргандай эле телефонуңуз аркылуу appl store же google playден ширетмен тиркемесине катталасыз анан ширетменде тизилип турган миңдеген ширетүүчүнү рейтингине қарап жалдайсыз ширетменде ар бир ширетүүчүнүн анкетасы кылган иштери жана сүрөттөрү чек билинип турат ширетмен менен ишиңиз бат жана сапат бүтөт Тіркеме баардык аймактарда иштейт тажикстан менен чектешкен жерде эки ирет ок атылган окуянын чоо жайы укмкнын чек ара кызматы кыргыз тажик чек арасында ок атылышы боюнча соц тармакка тараган видеого комментарий берди маалыматка караганда жыйырма үчүнчү июль күнү платина чек ара постунда эки ирет ок атылган ошол эле күнү эки өлкөнүн чек ара өкүлдөрү жолугушуу өткөргөн тажик тарап кызмат өтөп жаткан жоокер куралды оксуздандыруу учурунда кокустан ок чыгарып алганын билдиришкен жаракат алгандар болгон эмес чек ара заставасынын башчысы жолугушуу бүтөрү менен кокустан чыгарылган ок тууралуу видео тасма тарткан кыргызстандын жараны менен маектешип ага чыныгы жагдайды түшүндүрүп берген бирок буга карабастан ал видеону социалдык медиага чыгарып салган деп айтылат маалыматта чек ара кызматы жарандарды жалган маалымат таратпоого чакырат булак спутник кейдж унаада ыйлап жардам сураган аялдын видеосу тарады милиция териштирүүнү баштады соц тармактарда кечэ автобустагы аялдын ыйлап жардам сурап жатканда тартылган видеосу тарады аял менен баласы жакшы болсо экен аял ыйлап жардам сурап жатты милицияга кайрылдым деп жазат видеонун автору сереп медиа маалымат агенттигине ленин райондук ички иштер башкармалыгынан окуя катталганын тергөөгө чейинки териштирүү иштери жүрүп жатканын билдиришти булак сереп kg Ну-ка, вы выпусти ее. Вот этот мужчина не пускает вот эту женщину. Вот на вот этих номерах бусин Милицию вызвать? Куда вы едете? токтогулда эки тoйота cамрy унааларынын катышуусунда үрөйдү учурган жол кырсыгы катталды токтогул районунун аймагында тoyота камри элүү беш жана toyoта камри жетимиш унааларынын катышуусунда жол кырсыгы катталганын окуянын күбөлөрү билдирди кырсык жыйырма үчүнчү июль күнү түштөн кийин болгон кырсыктын себептери айтыла элек болгону белгилүү болгондой унаалардын бири каршы тилкеге чыгып экинчиси менен кагышкан жабыркаган айдоочуларды тез жардам кызматы алып кеткен булак кактус kg Туашудағы туннель 26 июльден тарта күніге 10 сааттан жабылады. туу ашуудагы туннелдин жолуна асфальт төшөө иштерине байланыштуу күн сайын он саатка чейин жабылат бул туурасында кыргыз авто жол ишканасы билдирди маалыматка ылайык жыйырма алтынчы июлдан баштап алтынчы августка чейин бардык унаалар үчүн каттам чектелет сосновка өткөрүү пункту тарабынан оор жүк ташуучу унааларга түнкү саат үч нөл нөлдөн он алты нол нолго чейин жеңил унааларга саат алты нөл нөлдөн он алты ноль нолго чейин чек коюлат ал эми бишкекти көздөй келе жаткандарга суусамырдан жүк ташуучу уналар саат 5:00-ден 16:00-ге чейин, жеңил унаалар 6:00-ден 16:00-ге чейин өткөрүлбөйт. Узундугу 2 чакырым 510 метрлик туннел акыркы жолу 2000-чи жылдары оңдоп түзөдөн өткөн. Учурда реконструкцияланып жолуна асфальт төшөлүүдө буга чейин электр чубалгылары толук алмаштырылып прожекторлор орнотулду ошондой эле актоо процесси жүрүп бетон плиталары алмаштырылды азыркы тапта эски асфальтты сыйрып тазалоо иштери жүрүүдө деп айтылат маалыматта кыргыз авто жол ишканасы убактылуу жаралган ыңгайсыздыкка түшүнүү менен мамиле кылууну өтүндү булак спутник кейжи Қырғыстандағы көп сандаған вебкам студияларының тармағын уюштурган деп қырмалған Даниэль ажиевдин абақтағы мөөнөтү дагы эки айга узартылды бул туурасында биринчи май райондук соту билдирди анын баш коргоо чарасы бүгүн каралып судья укмкнын башкы тергөө башкармалыгы келтирген өтүнүчтү канааттандырган ага ылайык жыйырма тогузунчу сентябрга атайын кызматтын тергөө абагында калтырылды белгилей кетсек укмк көп сандагы вебкам студияларынын тармагын уюштурган транса улуттук кылмыштуу топтун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюп анын жетекчиси катары даниил ажиевди айыптаган ал баэге качып кетүү үчүн өзбекстанга барганда колго түшүп төртүнчү июнда ажиев кыргызстанга өткөрүлгөн чекистир ажиевдин вебкам студияларында он сегизден жыйырма беш жашка чейинки үч жүзгө жакын адам интимдик мүнөздөгү кызматтарды көрсөтүп келгенин билдирген булак спутник kg бишкектин автопаркындағы 300 дана еске автобустар сатылды бишкек жүргіншілер автотранспорттук ишканасынын базасындағы еске автобустар сатылды учурда муницпалдык ишкананын базасында газ менен жаңа автобустарды келішіне даярды иштери кызуу жүрүүдө дешти мэриядан ишкананын базасындагы үч жүз даана эски ясин автобустары сатылды эски автобустардан чыккан таштандыларды чыгаруу иштери жүргүзүлүүдө ошондой эле мунцпиалдык мүлктү башкаруу боюнча департаменти менен биргеликте исакеев көчөсүндөгү жеңил конструкцияны бузуу иштери жүрүп жатат бул аймакты бузуп өткөрүп берүү менен ишкананын аймагы бир бүтүн ондон жети гектарга кеңейет автопарк таштандылардан тазалангандан кийин асфальт төшөп тышкы жарыктандырууну орнотуу иштери жүргүзүлүп айланасы көрктөндүрүлөт мындан тышкары ишкананын аймагында газ толтуруучу компрессордук станциянын курулушу жүрүп жатат курулуш аянтчасын үстүбүздөгү жылдын ноябрь айында аяктоо пландалууда ишкананын жумушчуларына автобус оңдоочуларына ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында өндүрүштүк имаратты оңдоо чатырын алмаштыруу иштери ушул жылдын аягына чейин бүткөрүлөт деп айтылат маалыматта булак кактuс kg бишкекке жетимиштен ашык техникалык каражат алынып келди борбор калаага жетимиштен ашык атайын техника алып келинди бул тууралуу бишкек мэриясынан билдиришти бишкек шаарынын мэриясы мунииалды ишканалар үчүн атайын техника жана жабдууларды сатып алды атайын техникаларды тапшыруу аземине бишкек шаарынын мэри эмилбек абдыкадыров катышты борбор калаага жалпысынан жетимиш алты атайын техника алынып келинсе анын алтымыш бири техника он алтысы жабдуу мындан тышкары бишкек суу чарба ишканасына дагы бир атайын техника келүүсү күтүлүүдө дешти булак седеп kgи президент садыр жапаров элдик құрылтай жөнүндө конституциялық мейзамға қол қойды. документ 2023 жылдың 29 үчүнчү жылдын кеңес тогузунчу тарабынан қабыл алынған. ал конституциянын жетинчи беренесинин экинчи бөлүгүн ишке ашыруу максатында иштелип чыккан анда элдик курултайдын укуктук статусу анын иш принциптери элдик курултайга делегаттардын шайлануу тартиби аныкталган ошону менен бирге конституциялык мыйзам элдик курултайды өткөрүүнү уюштуруу менен байланышкан маселелерди жөнгө салат элдик курултайды өткөрүү мезгилине шайлануучу делегаттардын сандык курамы аныкталган делегаттарга талаптар делегаттарды шайлоонун принциптери белгиленген элдик курултайда каралуучу маселелер ыйгарым укуктары башкаруу органдары ошондой эле элдик курултайдын мыйзам чыгаруу демилгеси укугун ишке ашыруу тартиби аныкталган булак спутник kg кыргызстан менен өзбекстандын аскерлери биргелешкен окуу машыгуу өткөрүүдө кыргыз республикасы менен өзбекстан республикасынын улуттук гвардияларынын атайын багыттагы аскерлеринин жана инженердик сапердук түзүмдөрүнүн биргелешкен окуу машыгуусу башталды достук деп аталган окуу машыгууну баштоо аземи жыйырма үчүнчү июлда кыргызстанда номер он жүз жыйырма сегиз аскер бөлүгүндө өттү биргелешкен окуу машыгуу экинчи августка чейин номер жыйырма алты жүз отуз алты аскер бөлүгүнүн эдельвейс окуу машыгуу борборунда уюштурулат булак баракелди бишкектеги өрт бишкек шаарындагы лазурный көчөсүнөн номер онунчу дарегинде чыккан өрт саат бирге жакын чектөөгө алынды өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча өрттү өчүрүүгө биринчи топ саат он отуз сегизде жөнөтүлгөн жалпысынан жети күжүрмөн эсеп жана кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунан ыкчам топ тартылган бүгүн жыйырма төртүнчү июлда саат он отуз чамасында жумушчулар шаарчасында өрт чыккан күбөлөрдүн айтымында лазурный көчөсүндө катар жайгашкан үч турак үй өрттөндү үйлөрдү биринде кийим тигүү цехи жайгашкан булак келді. циркке жаңы жетекчи дайындалды абубакир эзибаев атындагы кыргыз мамлекеттик циркинин директору болуп рыскул боромбаев дайындалды ал тууралуу тиешелүү буйрукка маданият маалымат спорт жана жаштар саясаты министри алтынбек максутов кол койду жаңы жетекчини цирктин жамаатына маданият министринин орун басары чыңгыз эсенкул уулу тааныштырып кызматына киришти эки миң он тогузунчу жылдын январынан тарта циркти фархат Бекманбетов жетектеп келген ал кызмат ордунан эки миң жыйырма үчүнчү жылдын он экинчи июнунда бошотулган булак келді.